күндүзгү стационарлар баардык аймактарда мына ачылды деп аташпы. Ошол стационарлар баардыгы камсыз болуш керек. Айрыкча райондук больницалар. Айыл өкмөттөкү больницалар бар мунку. Райондоку больницалар баардыгы тең бирде стационар эмес, пневмония көйүп атат. Органдар менен оор милдетти жуккандар менен күрөшө турганга даяр болуш керек бар тең. Ал үчүн биринчи медиктер менен камсыз болуш керек. Дары-дармак менен аппараттар менен жасалма дем алдыруу жана кислородный концентрат аппараттары менен даяр болуш керек. Медиктердин иштеп аткандардын ошол эле тамак ашы, алардын коргонуу каражаттары бардыгы болуш керек. Алардын айлыгы, каражаты бардык убагында берилиш керек. Ушул милдет менен күрөшүп атканда баарыга шарт түзүп бериш керек. Ал ошо ал менин милдетим, өкмөттүкү, мына силердин милдетиңер. Жалпы мамлекет бийликтин милдети бир да айыл, айрыкча алыс каймак жашаган айыл кароосуз калбаш керек. Эгерде жок болсо, ошондой шарттар ал жакта, аны түзүш керек. Эгерде үлгүрө албайсак, ошол жерден чыккан атты башты балдар бар, колунан келгендер бар. Аларды айтып уюштурсаң алар эч качан жок дебейт. Биздин кыргыз эли мыкты эмне? Биздин мыктыбыз ушундай оор мезгилде уюшабыз. Ушул оор мезгилде жардам беребиз. Биз боорукер элбиз. Биздин элибиз, биздин жигиттерибиз, уган кызыбыз намыскөй келет да бар тең. Мына көрөдөсүңөр кайсы кандай жардам берип атышат. Мына ушуну уюштуруш керек. Экономика токтоп калбаш керек. Бир тарап болбогула. Бизнес, ишкер иштеш керек. Аларга шарт түзүш керек. Анан баарын тосуп алып туруп, аларды токтотуп койсок, анда эки жактан тең бизге оор болот. Ошон үчүн бизнес иштеш керек, бизнеске шарттын абдан түзгүлө. Ар ишкана боюнча, ар ишкер боюнча анализ кылып, эмне жардам беребиз, жардам берген аларга дагы. Эгер мамлекеттик органдар кыйнап коет, же укук коргоо органдары кыйнайт. Билем аны, түшүнбөгөн шундай учурдан пайдаланайын дегенде болот, болбой койбойт. Аларга да бөгөт койгула.